Tutup kelген када салттуу динде болушун, сакталышын каалашып, ушул Россияда 10 жылдан ашыгыраак десек болот, өкүлчүлүк кызмат кылып келет. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы буга чейин Москва шаарында жана ошондой эле Урал, Сибирь, Дальний Восток региондорунда дин менетине кызмат кылып, эмне себептен ушул алым уламалар кам кылып, ыжалат болуп, биздин ошол жактагы жүргөн мекендештерибиз башка бир адашып, башка диндерге кетип калбасын, ошол жакта жүрсө дагы руханий азыктан куруп калбасын деген максатта ушундай өкүлчүлүктөрдү ачкан ошол алым уламаларыбызга Аллах рахмат кылган болсун. Ушул өкүлчүлүктүн ачылышына себепчи болгон Муратали Ажы Жуманов Алла Таала бейишин кылган болсун. Мына ошондон бери карай канча муфтилерибиз кызмат кылып келатышат. Аларга дагы Алла Таала ыраазы болгон болсун. Бул Россия боюнча өкүлчүлүктүн ачылышына 1,5 жыл болуп баратат. Өкүлчүлүктүн ачылганына ушул жерде жөн отурбастан мамлекет жактан каржылык болбойт, муфтият жактан каржылык жок деп, ушул жерде коомдун бир төрагалары жана ушу биздин өкүлчүлүктө активный кызмат кылгандарды ушул жерден бир атын атаса куту сүйүнөт деген кыргызда жакшы сөз бар. Ушул кичине бир сыйлыктарыбыз бар эле, ошону берип коюуну туура көрсөңүздөр. Биздин ушул өкүлчүлүктө ар дайым убакыт саатын билүүсү менен дайым ушул кызматта бекем көмөктөшүп келген урматтуу Абдиназаров Бакытбек Тойчубаевич, ыраазычылык баракча, сизди Москва шаарына мекендештериңизге материалдык жана моралдык ыйман жаатында ынтымакка, билимдүүлүккө чакырууда талыкпай кылган кызматыңызды баалап, үй бүлөңүзгө, иштериңизге албан ийгиликтерди каалоо менен ушул ыраазычылык кат менен сыйлайбыз. Дагы ушул жерде коом бизде ошол ар бир 7 област тубанынан райондордун коом төрагалары бар. Ошол муфтияттын өкүлчүлүгүнөн тыгыз байланышта кызматташып келген, муфтияттын өкүлчүлүгүндөгү кылып аткан кызматты баалап, ошол Кадамжай коомунун төрагасы дагы ушул биздин өкүлчүлүккө ноутбук берип кылган жана ошондой эле 50 000 акчалай көмөктөшкөн. Эмне себептен ушул китептерге жумшалсын, ушул жерде биздин мекендештер жумуштарын калтырып коюп, жумасына бир жолу болсо дагы сабак алып, руханий азык алайлык, арамадал эмне экенин тааныйлык, Алланы жакындан тааныйлык деген ой максаттарды баалап, ушул Кадамжай коомунун төрагасы Исманов Данияр Айтмаматовичке дагы ушул ыраазычылык баракчаны берип кошууну сурдум. Себеби бул коомдун төрагалары Алла ыраазы болгон болсун, эми алым уламалар ошо Кадамжай Баткен биздин устазыбыз да Алла рахмат кылган болсун, Баткенден болот. Бир эле ушул өтүп кеткенде же болбосо бир никеде, же бир баш ооруганда, же иш жүрүшпөй калганда эле молдеке деп келбей, алдын ала келип кызматташкан ушундай төрагалар көп болсун. Жана ошондой эле Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы Россия Федерация өкүлчүлүгү ыраазычылык баракча билдиребиз. Биздин ушул өкүлчүлүктөгү окуу жайдагы ошол парта, устол дейбизби, эмне керек муктаждыктар болгон болсо ошо көмөктөшүп келген, финансовый жактан да каржылашкан урматтуу Шырдак жамааты деп коелук. Бул бир адамдын атына берейин десек жок, биз жамаат менен көмөктөшкөнбүз. Ушундай бир жамаатыбыздын атынан дегенде биз Шырдак жамаатына ыраазычылык билдирдик. Сиздерди Москва шаарында мекендештериңизге материалдык жана моралдык ыйман жаатында ынтымакка, билимдүүлүккө чакырууда талыкпай кылган кызматыңыздарды баалап, үй бүлөңүздөргө, иштериңизге албан ийгиликтерди каалоо менен ушул ыраазычылык кат менен сыйлайбыз.
Еще у нас среди них уважаемый человек есть, Эльгар Хазрат брат, у вас хизмат, мы оцениваем, брат. Можно, брат, сюда. Наш пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, каждый мусульман должен в сердце, в душе. Поэтому это имя Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, пусть брат. Алла сіздерден разы болған болсын. Эми бул баягы жакшы сөз бар. Бардыгыбыз Алла Таала жакшылык ишти көрүнө кылып жүргөн бир туугандарыбыз бар. Көрүнбөй кылып жүргөн бир туугандарыбыз бар. Бардыгыбызды Алла Таала "Ва я'mal мисқала зарратин хайран яра, ва я'mal мисқала зарратин шарран яра" Алла Таала Кур'анда ар бир инсандын, ар бир пенденин жакшы кылган, заррачалык кылган иштерине болсо да Алла Таала куруп кайтырбайт.